Айнур. Айнур, ушул учурдан тартып бул тактай ит үчүн гана колдонулушу керек. Макул. Бул болсо жашылчалар үчүн, ал эми бул балыкка. Макул, ал эмнеге анчалык маанилүү? Анткени дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму ошондой сунуш бериптир. Ал эми бүгүнкү биздин мейманыбыз дал ушул уюмдун Казакстандагы башчысы Скендер Сила мырза жана анын жубайы Бедрия Сила. Эмесе киришели. Анда мисе тамак жасаганды баштайлы. Алдыбызда көптөгөн ингредиенттер турат. Суу болсо кайнап жатат. Өтүнөм, бизге ингредиенттер жана бүгүн жасай турган тамак тууралуу айтып берсеңиз. Ушундай болгон сонун шоуга чакырганыңар үчүн дагы бир ирет ыраазычылык билдирем. Бүгүн жасай турган тамагыбыз салттуу албан тамагы. Анын аталышы тавкоси, же болбосо йогурт кассеролу десе болот. Адатта анын кой этинен жасашат. Негизги ингредиенттерине эт, йогурт, жумуртка, күрүч, ошондой эле буудай жана жүгөрү ундары кирет. Анан дагы агадагы чүйгүн даам берүү үчүн биз ага сарымсак дагы кошуп коебуз. Дарыгерлер айтмакчы, дарыгерге барбаш үчүн сарымсакты күндө жеп тур. Бирок адатта мен сарымсак тууралуу, сарымсакты күндө жем. Ошондо сага эч ким жакындабайт деп айтам. Ооба, дениң сак болуш үчүн туурабы? Жок, мен башкача айтам. Күн сайын дениң сак болуш үчүн сарымсакты күндө жем. Эң сонун, жакшы макал экен. Демек, йогурт кассеролу. Албаниянын салттуу тамагы экен да. Ооба, аны тав элбасани деп аташат. Ал Албаниянын борборунда орун алган жана биз жасачу тамактын мекени болгон Элбасани шаарынын урматына аталган. Йогурт текстура жагынан алганда жеңил келет жана этти тез сиңирет. Анан сарымсак, башка ингредиенттер дагы. Ошол эле учурда ал абдан даамдуу жана Албания ашканасынын негизги бөлүгү болуп саналат. Өлкөнүн ар башка аймактары боюнча аталган тамактын ар түрдүүлүктөрү барбы? Негизинен өзгөчөлүктөрү деле жок. Болгону эттин түрү гана айырмаланышы мүмкүн. Кой эти же башка кызыл эт. Биз Казакстанда болгондуктан жылкы этинен жасаса деле болсо керек. Биз жасап көрө элекпиз, бирок аны милдеттүү түрдө жасайбыз. Ооба, жакшы демилик болду. Ал эми бүгүн бизде тоо кыйла жеңилет. Анын үстүнө тез дагы даярдалат. Бүгүн эмне себептен тоок эти менен жасайбыз? Адатта биз үйүбүздө ал тамакты тоок этинен жасайбыз. Ал эми биология боюнча мугалим катары тоок этинен жасалган бул тамак кыйла пайдалуу жана жагымдуу болот деп айта алам. Ооба, тоок эти жеңил болот. Тоок этинде май аз. Анан дагы өзүңөр байкагандай биз эттин тышын алып салганбыз. Биз үчүн пайдалуу тамакты алдыга жылдыруу маанилүү. Бул тамактан тышкары биз салат дагы жасайбыз. Ал дагы пайдалуу тамактанууда жашылчанын ролун көрсөтүүгө негизделген. Бирок тамак жасап баштоонун алдында мен бир нерсени көрүүчүлөрдүн эсине сала кетким келди. Тамак жасоо жүрүшүндө гигиена эрежелерин сактоо абзел. Биз азыр колдорубузду жакшылап жууп алганыбызды көрдүңөр. Ал эми этти болсо башка ингредиенттерден бөлүп турамакчыбыз. Кийинчерээк тамакты коопсуз кылуу тууралуу видео көрсөтөбүз. Ал жакта тамакты фермадан тартып дастыркоонго чейин коопсуз кылабыз деген слогану бар. Сапатын эң жогорку стандарттарына ылайык азыктардын баары коопсуз болуусу. Адамдар химиялык, бактериологиялык кошулмаларсыз жана башка кооптуу заттарсыз болгондугу эң маанилүү. But also safe in terms of bacteriological safety, chemical safety and other safety. Баса, ден соолук жана даярдоо тууралуу дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму азыктын коопсуздугун камсыз кылуу үчүн 5 маанилүү атайын тизмин түзүп чыккан. Кип оору жогузуп албаш үчүн аны таза сактагыла. Thank you.
Кайчылаш оору жогузуп алуу коркунучунун алдын алуу үчүн чийки азыктарды бышырылгандардан өзүнчө бөлүгүлө. Микроорганизмдерден арылуу үчүн азыктарды дыкаттык менен бышырып алгыла. Бактериялардын көйүп кетүүсүн алдын алуу үчүн азыктарды коопсуз температураларда сактагыла. Оору жугузуп алуудан оолак болуу үчүн коопсуз суу менен коопсуз чийки заттарды колдонгула. Биринчи кезекте силер сатып алып жаткан азыктардын коопсуздугу үчүн аны жасап чыгуучулар жоопту болушат. Бирок силердеги азыктардын коопсуздугунун 5 маанилүү принциптерин карманууу менен өзүңөрдү жана жакындарыңарды ар кыл илдеттерден коргоп кала аласыздар. Аларды колдонуу белгиле. Анткени силердин салымыңар дагы маанилүү. Кан эмеси баштайлыбы? Ооба, келгиле баштайлы. Суу кайнап жатат. Алгач биз тоокту салабыз. Мен аны өзүм деле салып кое алам. Этти бышырыш абдан эле жеңил. Ал үчүн суу гана керек. Ал болжол менен 15 мүнөт талат. Эми болсо бир аз туз кошуп алабыз. Бирок биз тузду абдан эле аз пайдаланууну сунуш кылабыз. Менимче ушул азырынча жетиштүү болот. Мен капкагын жаап коеюн бо. Азырынча жаппаңыз. Эми даам берүү үчүн кара калимпирден бир аз кошуп алабыз. Тоок бышып жаткан учурда биз башка ингредиенттер менен алектенер эле. Алгач күрүчтөн баштайбыз. Биз аны дагы бышырып алышыбыз керек. 10 мүнөт аралыгында 8-10 мүнөттөй. Ошондо канча күрүч салабыз? 3 ашкана кашыгы. Жакшы, 3 ашкана кашыгы. Ушул баскычында күрүч жарым бышкан болушу керек. Анткени кийинчерээк биз аны башка ингредиенттер менен мешке салабыз да. Балким отун көйүтүп коем. Ооба, рахмат. Күрүч бышып жаткан кезде башкасын кармай берели. Бул жакта йогурт бар. Ал биздин башка ингредиент. Биз ага буудай жана жүгөрү унун, ошондой эле бир баш сарымсак кошобуз. Мен азыр сарымсакты туура берем. Ал эми бийдирге болсо 3 жумуртканы даярдасын. Алгач жумурткаларды чуңкур табакка чегип алабыз. Тамак йогурт кассероли деп аталат. Йогурттун кандайдыр бир өзгөчө түрүн колдонуу керекпи? Ооба, йогурт абдан коюу болушу керек. Суюк йогурт жарабайт. Анткени тамак үчүн йогурт коюу болгону маанилүү. Бедрие йогурт даярдап жаткан кезде келгиле. Сураныч, мага аралаштыргыч берип койгулачы. Жумуртканы эзүү керек болуп жатат. Макул, биз азыр жумуртканы эзебиз. Мына биздин сарымсак. Мен бир башын турайм. Балким экини. Мына азык турай турган такта. Мен жогоруда белгилеп кеткендей, сарымсак тамакка даам жана чүйгүн жетип берет. Мага бычак берип кое аласызбы? Бул кичинекей, бизге чоңурагы керек. Ооба, дал ошонусу. Эми болсо кийинки кадам. Йогурт тузду эзилген жумурткага кошобуз. Йогурт гректики же түрктүкү болушу мүмкүн. Ооба, гректики же түрктүкү. Анан албетте казак йогуртун деле колдонсо болот. Кыскасы, кыйла коюу болгон бардык йогуртту. Тамак жасап жатканда коопсуздукту камсыз кылуу үчүн ар башка тактай колдонуу керек. Туурабы? Албетте, ал абдан маанилүү. Анткени чийки заттарды башкалар менен аралаштырганга болбойт. Атап айтканда эт менен. Ошондуктан азыр биз башка тактай колдонобуз. Эми болсо биздин аралашмага бир ашкана кашык буудай унун кошобуз. Адатта 2 кашык жүгөрү унун кошот элек. Анткени анын даамы мага көбүрөөк жагат. Because the corn is more tasty for me. If you want, yeah.
we just started talking about food safety, right? And about the importance of food safety. Азык-түлүк коопсуздугу жана пайдалуу тамактануу тууралуу темабызды улантуу менен ал тууралуу эмнелерди билүү маанилүү жана аны кантип алдыга жылдыруу керектигин айтып берсеңиз. Азыркы учурда тамак жасоонун жүрүшү өзгөргөн. Көптөгөн жаштарыбыз зыяндуу тамактанып жатканын көрүп келебиз. Ооба, фастфуд. Ал пайдасыз тамак. Майлуу, туздуу жана абдан ширин. Өзүңөр байкагандай, бизде бир түрдүү масса пайда болду. Даамдуу көрүнүп жатат. Ооба, пайдалуу тамактануну, пайдалуу азыктарды кантип пропагандалап, аларды, мисалы, жаштар арасында кантип популярдуу кылуу керектигин айтып берсеңиз. Үй бүлөдөн башташ керек. Үйдө биз пайдалуу тамактанууга аракет кылышыбыз керек. Эч болбосо 2 ирет тамактанып. Дал үйдө жасалган тамакты, туурабы? Ооба, ананалар жүрүм учурунда түшүнүүсү үчүн тамак жасаганда балдарды дагы аралаштырыш абзел. Мисалга алсак, мен айттым эле го, тузду азыраак салыш керек деп. Ооба, туз тууралуу кенимдеп айтып берсеңиз. Бир нече жыл мурда биз Казакстандын 2 аймагында изилдөөлөрдү жүргүздүк. Анын жыйынтыгы боюнча өлкөдө тузду колдонуу абдан жогорку деңгээлде экенин аныктадык. Ал деңгээл ДСУУ сунуш кылган тузду колдонуу санынан 4 эсеге ашып турат экен. Казакстандабы? Ооба, ДСУУнун сунуштарына ылайык адам баласы тузду суткасына 5 граммдан ашык колдонбошу керек. Ал эми балдар үчүн суткалык ченем андан да төмөн. Бирок Казакстанда элдер тузду белгиленген ченемден 4 эсе көп колдонушат экен. Ал ден соолугу үчүн абдан кооптуу, анткени бөйрөк, жүрөк ооруларга, гипертония менен инфарктка алып келиши мүмкүн. Ушул себептен биз казак жана орус тилдеринде көптөгөн материалдарда белендедик Казакстандын жашоочуларына маалымат берүү максатында. Мисалы, тамакты жасоо коопсуздук эрежелери тууралуу буклеттер. Буга чейин белгилеп кеткендей, биз тузду аз, анын ордуна башка даамдарды көп кошобуз. Башкача айтканда, даамдар ар түрдүүлүгү. Мисалы, тамакка чүйгүн даам берүү үчүн бул жакта биз сарымсак, калимпир, шафран кошуп жаткандай эле. Бизге Казакстандагы ишиңиз тууралуу айтып берсеңиз, сиз дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун биздин өлкөдөгү өкүлүсүз. Мен бул жакта иштей баштаганыма туура 13 ай болду. Толук 1 жыл жана 1 ай. Мага өлкө абдан жагат. Андайды угуу абдан жагымдуу да. Шаарда күн жарык, күндүн батып бара жатканына көз жетпейт. Жайкы учурдагы күн баткан мезгил кумарлантат. Ооба, андайыбыз бар. Бирок мага өлкөдө абдан жакканы элдердин меймандостугу болууда. Казактар өзүнүн меймандостугу менен атактуу эмеспи? Анындагы менин мекеним Косово менен окшоштук жактары абдан көп. Чынында Казакстан Косоводон 300 эсеге чоң. Бизде дагы үй кудай менен мейманга таандык деп айтышат. Анан силердин өлкөдө өзгөчө сезгеним, меймандостук өтө жогорку деңгээлде экен. Биз анын бул жака келген биринчи күнүбүздөн баштап сезе баштадык. Сыртта -45 суук болуп турганда, биз көчөгө чыгып, бейтааныш адамдан соода борбор кайсыл жакта деп сураганбыз. Ошондо жаш бала бизге эң мыкты англис тилинде мен ошол жака баратам, силерди жеткирип коеюн деп айтты. Ал абдан күтүүсүз болду. Ооба, биз күткөн эмеспиз. Ошондой эле биздин уюм саламаттыкты сактоо министрлиги менен да тыгыз кызматташта. Менде жалаң казактардан турган эң мыкты тобум бар. Элдердин дени сак келечегин камсыз кылуу үчүн биз биргелешип эмгектенип келебиз. Азыркы учурда кандай долбоорлордун үстүндө иш алып баруудасыңар? Силер айтып кеткендей, бир долбооруңар тамакты коопсуз пайдаланууну жайылтуу менен байланыштуу экен. Ооба, андан тышкары башка долбоорлор да бар. Аларда биз бүтүндөй сергек жашоо мүнөзүнө үндөп келебиз. Атап айтсак, биз тамеки заттарын колдонууну контролдоо үстүндө иштеп келебиз. Ооба, алдагы абдан маанилүү. Бул багытта да Казакстан тамеки заттарын колдонууну контролдоо боюнча стратегиялык кабыл алуу менен жакшы жылыштарды жасап жатат. Мен бул жака келгенден тартып чылым чегүүгө ынтызарланбаганыма абдан сыймыктанам. Коомдук жайларда тамеки тартууга тыюу салынган. Эми болсо электрондук чылым чегүүгө да толук тыюу салынууда. Шаарда тамеки заттарын сатуу акыркы жылдары кескин өсүп кеткен. Ал балдар үчүн абдан кооптуу. Эми болсо электрондук сигареттерди алып келүү, жайылтуу жана сатууда толук тыюу салынат. Туура, дал ушундай болушу керек. Ооба, эң туура болот, анткени биз азыркы жана келечек муундун бейпилдигин сактап калышыбыз керек. Эми тамак ашыбызга кайтып келели. Бизде эмне даяр?
Бұл жерде күріч бұшырылады, чекілей бұшыру керек. Торауы? Ова, жартылай чеке. Мұнда тоқтың етін бұшырып жатауыз. Соус шықта бар. Соус, йогурт қошылған соус. Ова, йогурт қошылған. Арғарай уланталы. Емне қылшыыз керек? Емі барын бұл формаға салауыз. Мен шығыңызды дайындап қойдым. Барын салалы. Into the casserole. Yes. Қана көрілі, өті дамды сияқты. Тоқтың етін жақшылап қойғынға әрекет қылдым. Ошында тоқтың етін соғыз менен аралаштырауыз. Емі бұға күріч қошауыз. Анда күрічті еттің арасына салауыз бі. Ошында бар аралашат. Емі мешке қойғынға болып. Сонын, мешке қойылым. 20 минут тө бұшат. Ашып кетсе, 25 минут. Күріч бірдей шашыраған болшу керек. Емі біз қызыл қалемберді қошауыз. Дам бері үшін. Ачу дам. Оа, біраз. Емі мештен ішіне салауыз. Көмектүшіп жүрейін. Жарайды, рахмат. Йогурт қошылған кастероль бұшып қалды. Дамды сияқты. Тәуетімде ачып жіберді. Ұшындай дамды олсы. Уақытқа қарайлы. Даяр болу уақытысы 25 минут та, бедірие. Оа, ұшындой, 25 минут. Мейлі, тамақ даярдалы версін. Мен сіздерге Албан ашқанасы жөнді қызықты фактыларды айтып берейін. Албан ашқанасы тарихи географиялық жайғашуысынан ұлам бай жана ар түрді. Албан ашқанасы бір неше маданияттың аралашмасы. Үлкінің түндік бөлігінді Монтенегро менен чектештерді. Балқан ашқанасының таасирін көп сандағы ет тамақтарынан бай қоғы болып. Түштікті үлкі Греция менен чектешет, жана бұл бөлікті көптігін этникалық гректер жашайд. Демек, бұл аймақта грек тамағаш азықтары басымдылық қылады. Зейтун, фетасыры, Зейтун майы. Албания белгілі бір мезгілде Осман империясының билігі астында болған. Бұл албетте Албан ашқанасында өз ізін қалдырған. Түрк ашқанасының элементтері менен түрк кофесі бөрі популярды. Өлкенің халқының 60%-дан ашығы мұсылмандар болғандықтан шошқоның тамақтары сұрауы талапқа емес. Бірақ текшілерден шошқоның етін көруге болады. Албания жасылша жемістерге бай жана гмону қолдануға расми тыйым салынған өлкелердің бірі. Өлке шабдалы жана жүзім сияқты шірілу жемістеріменен белгілі. Ошондой эле албандар деңіз азықтарын көп қолданышат. Албанияның кішкентай аймағына қарабастан екі деңізге Адриатика жана Иониға жол бар. Деңіз азықтары жер орталық деңізінің жашаушылары сияқты эле бышырылады. Біз аларалықты салып мен әліктен өрелім. Ең тұра, біздің кассероль бұшып жатқан аралықта біз екінші тамақ салатты жазайлы. Біз қызанақты анар, грек жаңғағы менен аралаштырауыз. Ал еме башқа ингредиентіміз болса айсберг. Чири қызанақтарын тураш керек пе? Оа, екі бөліш керек. Біз анарды тазалап алалы. Бұрық аны бедірие жақшы жазайлады. Қиязы ұшыншалық айсберг жетішті болып қол.
How much do we need? Бізге қанша анар керек болады? Maybe two pieces. Бұл жылменен бөлігі. Two pieces or two of this. Yeah. Жарым анар жетіш толады. No, only half. Only half. Жарым деліві, мақұл. Because it's just four of us. Сізге албан ашқанасының емнесі көйрек жағады. Ең жақшысы қайсынсы? What is the best? Well, it depends which. Алдағы өлкенің қайсыл бөлігіні барғаныңа жараш олғыт. If you are going. Егер сілер деңіз жегіне бара жатқан болсыңыр, ал жақта жер ортолы деңіз ашқанасы басымды. Spaghetti, because there are a lot of. Деңіз азықтары, спагетти. Албаниялықтардың көптері Италияда іштешет, жена ал жақтан көп нерселер алынған. Анандағы Грециядан. Толу аймақтарда байырдадан еле мал бағымен әлектенішкен. Ошондуктан ал жакта эт жана сүт азыктары колдонулат, анын жемиштер дагы. For example, with cheese, with vegetables, they prepare also pie. Мисалы ал жакта борек деген пирог жасашат. Аны сыр, эт, ашкалыкчына шпинат менен жасаганга болот. Алар абдан даамдуу. Spinach, and they are very, very tasty. But again, I mean, the cuisine is influenced throughout the history. Дейінгізде албан ашқанасы тарахи оқиялардан, жена ар башқа маданияттардан ұлам қейләле тәсірлерге тұшар болған. Мисал азыр жазап жатқан салатығыз заманба болып саналады. Біз аны абдан көп жазайбыз, анкені абдан дамды, жена женіл. Анын абдан пайдалы даған. Ола, бұл жақты С, К, жена башқа витаминдер абдан көп. Біз аға жағымды дам менен С витаминен берген лимонды қоштық. Taste and delicious. So in your work you. Сіздің ішіңіздің алқағында семіріп кету мәселелеріндегі көтеріп келе жатасыз. Туралы? Yes, and today. Тура. Бүгінгі күні өз семіру менен күрешуінің дүниелік күніне тура келеді. World Obesity Day. Yes. Today the world in many. Ұшырда көптеген мемлекеттердің халқы тура емес тамақтануынан фаст фудтан ұлам ашықша салмақтан жапа тартып келеді. Біз азырқы тамақтануыны популярдаштыруға ұмтылудамыз. Азырқы муын менен жаштардың келешекте андай көйгілерден оолақ болуына жардамдашу ретінде. Семіріп кету көптеген илдеттердің себебі болот. Алсақ диабет, жүрек қан тамыры илдеттері жана башкалар. Изилдөөлөргө карасак, семіріп кетүүгө кириптелген адамдар рак оору жана башка кооптуу илдеттерге дагы көп чалдыгышат. Ошондуктан биз жашылча жемиштери көп болгон салмактанган диетага өтүшүбүз абзел. Майы аз, тузу аз, канты аз болгон, салмактанып алынган тамактануу абдан маанилүү. Having balanced diet, which is with vegetables, with fruit, less fat, less salt, less sugar, it's very important to have you know the balanced diet. Yes, it's true. Learning. Маға бүгінгі күнде болған жаңа нәрселерді қабылдау абдан жағады. Шын айтқанда мен бұл жақта студияда анан үйімде дағы тамақты абдан көп жазайын. Because yes, and in real life it's also, you know. Қарасаң Айнур, бізден тамақта әр болды. Таф Касси. Ең сонын. Албания ұлттық тамағы. Емесе біз Мараға шығып қалдық оқшойды. Тамақтың көрінішу кереметті. Анандағы бұл жашыл салат менен абдан сонын көрініп екен. Ананда оғыз дейі өчірін аз қалды. Бізден студияда тамақтану үшін атайын бөлмі бар. Ал жақтан біз бар оз бір дастырқын қотырып, жасап жатқан оқмышты болған албан тамағынан дам татай аламыз. Емесе ошыл жақ өтелуі? Мақұл, біз дайырбыз. Ошентип, Албанияның салттуу тамағынан оғыз тиюге дағы уақыт келіп жетті. Тамақтың бары дамды көрінуді. Келгіле, тамақтан дамсыз алар. Албетте, тамаққа тиешелі сіздердің пікірді оғыны қалай тілек. Ұжыл үшірді күтіп жатқанбыз. Біріншіден оқмышты жына абдан дамды көрінуді.
Бізде бұл жақта дағы жашылшаларыз бар. Келгіле оз дейелі. Оа, келгіле біргерешіп оз дейелі. Сілерге жағат деген шенчтемен. Біз ошында елі үйден жасалған нан дағала келген біз. Мен бірінші салат салайым ба? Оа, барыны салат салуға болуд. Сілерге жақты ой? Оа, амдан. Чоң рахмат. Мен сарымсақтың дамын сезіп жатам. Ал абдан дамды олып қалыптар. Сарымсақтың дамы анжалығы түшіп кеткен емес. Ал абдан жеңіл. Біраз ғана сезіліп тұрады. Қошылам, абдан жеңіл дам жана тек сұран. Сізге жақты деп ішенем. Маға абдан жақты. Сарымсақ тамақ сіңіруге абдан пайдалуын. As we discussed, I know today we live, I mean most of the people, they don't... I know that Kazakhstan throughout history, you were nomadic people. Yes. And they needed to walk a lot, to move a lot. Мен қазақтар көп қимылды олып, көчіп жүрегі тура келген көчмін ел болғын білем. Ошыл мезгілдерде ал үшін эвегейсіз энергия талап қылынған, ошындықтан алар ет азықтарын көп қолданышқан. Бірок бүгінгі күні жашу ырғағы өзгерді. Демек тамақтануы көнімдері дағы мұрдағыдай қалбашы керек. Әнпесе ал жағымсыз жағдайларға алып келеді. Үйдің тамағы көчедегі пайдасыз азықтан, фастфудтан қайла жақсы емес пе? Аталған азықтар көптеген өлкөлөрдөгү семиздиктин негизги себеби бардык көйгөй ошондо. This is the major problem that caused obesity in many countries that really they face a huge problem to tackle. That's And this is an international. Жада калса ал бүгүнкү күнү эл аралык көйгөй болуп саналат. Yeah, for example, in United States. Дал ошондой. Мисалы АКШ-да семиздик эң чоң көйгөйлөрдүн бири. Азыр болсо Европанын дагы көптөгөн бөлүктөрүндө ал көйгөйгө айланып бара жатат. Ага бир нече фактор таасир берүүдө. Биринчи кезекте тамактануу. Элдер туура эмес тамактанып жатышат. Eating healthy food. Yeah. And the second. Экинчиден кыймылы аз болгон жашоо ырғагы. Бизге туруктуу дене тарбия жигери, спорт менен машыгуу керек. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму күн сайын жок дегенде 30 мүнөт сейилдөөнү сунуштайт. 30 мүнөттүк сейилдөөгө. Жок дегенде сейилдөө. Бирок чынында залга барып, чуркап, сууда сүзүп жана башка дене тарбия жигери менен машыккан жакшы. Ал абдан маанилүү. Биз бүгүн жазап жаткан нерсе ал келечектеги ден соолугубузга инвестициялаганыбыз. Улгайган кезде денибиз сак болсун дегенибиз. Тоок укмуш бышыптыр. Мен оюмча сейилдөө ден соолугун сак сакталуусун эң жакшы ыкмасы. Дал ошондой. Ал жеңил эле да. Жөн гана көчөгө чыгып сейилдеп келүү. Жеткиликтүү жана жеңил. Астананын абасы кээде суук болуп калат. Бирок мен досторума жана кесиптештериме ар дайым мен суук менен маселем жок деп айтам. But indoor is very warm. Yes. Wherever you go. Деңгиси бардык жактарда, имараттарда абдан жылуу. Жада калса соода борборуна барып сейилдеп келүүгө болот. Каласаң ыкмасын деле табасың. Right. If you want to find the way and also Astana provides a lot of, you know, gym. Ошондой эле Астанада көптөгөн машыгуу залдары, спорт борборлору жана бассейндер бар. Мага жайкысын ишим өзүнүн бойлоп сейилдеген абдан жагат. Өзүн жейги жана сейил бактар. Чайында ал жак бөтөнчө кос. Анындагы велосипед тебүүгө болот. Мына ушул дене чымырынын жигердүүлүгү дениңди сак кармоого өлгө түзөт. Бирок тамагыбызга кайтып келсек дейм. Кандай экен? Абдан даамдуу. Сенин оюң кандай, Даурен? Мен жаңы эле айтып кеттим. Тоок укмуштуу болуп тур. Мен нан тууралуу сурагым келип турат. Силер ал үйдүкү деп айттыңар. Үйдүн наны, ооба. Мен өз кол менен жасагам. Анандагы негизги ингредиенти йогурт болуп саналат. Баары йогурт менен. Демек бул нандагы салттуу Албаниянык экен да. Туптура. Бизде дагы казак улуттук ашканасынан тартуубуз бар. Аларды силерге ооз тийгизели деди келек. Аларда шекер бар. Бирок биз кыйла пайдалуу ыкмаларды колдонууга аракет кылып келебиз. Ошондуктан бул жакта баары быштактан жасалган. Cotton cheese, right? Mm-hmm. And the cheese, so it's kind of tasty, but also healthful because. Кайлеле пайдалуу шириндиктер. Алар сырдын ар кыл түрүнөн жасалган. And here we have the. Ошондой эле бул жакта борсок бар. Ал дагы казактын улуттук тартуусу. Ооба, борсок. Биз борсок жегенбиз.
Эң сонун, ал кылымдардан бери биздин тартуу болуп келет. Демек казак ширендиктеринен ооз тийип көрсөңөр болот. Please, if you want to try some of the Kazakh sweets, you can do it. We also prepared. Биз ошондой келесилер үчүн чакан белектерди да камдап койгонбуз. Аны үй-бүлө мүчөлөрүңүздөргө жана кесиптештериңиздерге тартуу кылсаңар болот. Даурен азыр аларды силерге тапшырат. Албетте, бул жакта дагы казактын салттуу таттуулары сиздер үчүн. Рахмат. Анда шоколад бар. Анын алдында джин катылган. Ал буудайдан жасалган улуттук десерт, абдан даамдуу. Yes, and it's very Kazakh. Кандай гана кооз, чоң рахмат. You can enjoy it later. It's a pleasure. Yes. Биз кесиптештерибиз менен бөлүшөбүз. It's very Kazakh. Yes. Мен мурда айтып кеткендей, биз командабыз менен саламаттыкты сактоо тармагында абдан маанилүү болгон көптөгөн долбоорлор үстүндө иштеп келебиз. Ал дагы абдан маанилүү эмеспи? Дүйнөнүн ар кыл мамлекеттеринде сергек жашоо мүнөзүн алдыга жылдыруу абдан маанилүү. Эң туура айтасыз. Бүгүн бизге мейманга келип, туура пайдалуу тамактануу, коопсуз тамактануу тууралуу пайдалуу маалымат менен бөлүшкөнүңүздөр үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Бизге салттуу албан тамагын жасап бергениңерге дагы рахмат. Абдан даамдуу болду. Чоң рахмат, шоуга катышуу абдан сонун болду. Чакырганыңарга рахмат. Силердин Talk & Cook студияңарга келүү абдан жагымдуу болду. Мен эми силердин рецептти колдоном. Албетте, биз аны эстен чыгарбайбыз. Эмесе бүгүнкү күнгө болдук. Биздин дагы көптөгөн чыгарылыштарыбызга Silk Way TV каналында ортоктош боло аласыздар. Көрүшкөнчө.